Тегерменте 2 деп аталган чакан кестин курулуш иштери 2016 жылдын январь айында башталып, дээрлик 11 айдын ичинде бүткөрүлгөн. Өткөн жылдын декабрь айында сынамык түрүндө ишке берилип, азыркы уакытка чейин 1 миллион киловатт-саат электр энергиясын иштеп чыгарууга жетишти. Кес бүгүнкү күндүн талаптарына жооп берген заманбап техникалар менен жабдылды. Ошондой эле 8 туруктуу жумушчу орно түзүлдү. Аталган чакан кести курууга кеткен каражаттын 60% кыргыз орус өнүктүрүү фонду каржылап 144 миллион сом бөлгөн. Насыя 12% менен 5 жыл уакытка берилди. Алеми гестин жалпы сметалык баасы 215 миллион сомдо түздү. Бул аталган фонддун энергетика тармагындагы биринчи долбоору болуп саналат. Эми үстүбүздөгү жылдын эсеби менен дагы 4 гести курууну каржылоо пландалып жаткандыгын өнүгүү фондунун төрагасы Куанычбек Кулматов айтат. Бул биринчиси болуп атат. Бул жылдын ичинде 4 ушундай чакан гидроэлектростанция, анан бирөө чоңураак болот. 20-15 мегаваттка чейин. Ушуну программаны 5 жылга биз аны түздүк. Ушул программаны энергохолдинг менен чогуу жасап атабыз. Инвестиция кошконго да бизге. Ушуну биз өзүбүзгө максат коюп атабыз. 5 жылдын ичинде 1 миллиард 400 миллионго чейин Кыргызстанга алып келгенде. Тегерменте 2 гесинин жогору жагына кубаттуулугу 3000 киловаттык Тегерменте 1 чакан электр станциясы курулуу алдында турат. Мындан сырткары чоң кемен суусуна 20000 киловаттык кубаттуулуктагы наркы 30 миллион долларлык гестер курулат. Чакан гидроэлектр станцияларды куруу ири гестерде курууга караганда 3 эсе арзанга турат. Ошондой эле куруу убактысы дагы тез болот. Гидроэнергетиканын негизги артыкчылыгы аймактын энергетикалык коопсуздугу сакталып, айлана чөйрөнү булгабайт жана чоң капиталды талап кылбайт. Андыктан акырындык менен өлкөдө алардын санын көбөйтүп, көмүр менен иштей турган жылуулук борборлорун жоюуга аракет кылуу керек экендигин Тегерменте гесинин мүдүрү Нияз Ирсалиев айтууда. Биздин чакан гесибиз, суу электр чордонубуз баасы 1 киловаттта 1000 доллар. А Нарынский каскад боюнча ал 3000 доллар болот. 3 эсе арзан болуп атат да. Ошол андан тышкары биздин курулушубуз 1 жылда бүтөт. Ошондуктан азыркы ушул чакан гестер эң жакшы нерсе да биздин. Азыркы учурда, например, бизде ТЭЦ эми жылуулукту жасап туруп дейт, жалга чейин барганча канча потеря болот. Андан көрө үйлөрүбүздүн баарыбыз автономный болуп, газовый котельный коюп же электрический энергия менен жылынсак жакшы болот. Анан кийин абабыз таза болот. Эң негизги нерсеси. Жаңыдан ишке кирген Тегерменте ГЭС иштеткен электр энергиясы мыйзамдын негизинде түндүк электр ишканасына 4 сом 70 тыйындан сатылып жатат. Алдыдагы 5 жыл ичинде ГЭС өзүн өзүн актаганга жетишип, андан соң электр энергияны бирдиктүү тариф боюнча 77 тыйындан сата баштайт. Кошумчалай кетсек, 2017 жылга Тегерменте 2 чакан ГЭСи 13 миллион 500 миң киловатт-саат электр энергиясын өндүрүүнү көздөп жатат. Каныкей Бозгонова, Арал радиосу.